иса Пайғамбар алейхисалам туралы баян 5. серия иса алейхисалам жылды баратса кайсы бір иудей кезігіп қалып, екі сапарлаш болып қалады. тигил жөтті екі наны а иса алейхисаламда бір дана наны бар эле иса алейхиссалам нандарды ортаға коюуну сунуштап екі бар нанын чыгарышып астында үш нан коюлат нан ортого қойылғанда гана иса алейхиссаламдын бир гана наны бар экени айкын болот ошого кыжаалат болгон иудей иса алейхисаламга ичтен кыйылып мунун бир эле наны бар тұра, а мен эки нан коюп қалдым» деп ичи таарыйт ошентип иса алейхиссалам намаз окуганы кеткенде иудей напсисинин алсыздығына алдырып бир нанды жеп салат намаз окулуп бүткөн соң экөө тең шамшым шум отурушат Екі гана даана нан калганын көрүп иса алейхисалам таң кала а үчүнчү нан кайда деп сұрайды. менде бир эле нан бар болчу деп иудей түзүлгөн кырдаалга сыр алдырбастан жооп берет нан менен азыктанып бүткөн соң жолун улашат жолдон алар көзү көрбөгөн сокур кишини кезиктиришет эгер мен аллахка дуа менен кайрылып көзүңдү көргөзсөм ыраазы болор белең деп сурайт иса алейхисалам ал адамдан көзү азиз адам кубанып дароо макул болот пайгамбар аллахка кайрылып ал инсандын көрүүсүн кайрып бер деп дуба кылып колу менен көздөрүн сылады эле анын көзү көрө баштады жипти ийненин көзүнөн өткөрө алчу мүмкүнчүлүккө ээ болду ошондо иса алейхиссалам иудейден дагы баякы жоголгон үчүнчү нан тууралуу сурайт сокур so, кешінің көзі көріп қалған керемет үшін деле айтчы баяғы нан қайда жоголду деп сұрайды. иудей аллахтын атын айтып қарғанып, чыпчун айтам менің бир эле наным бар эле деп калп айтат иса алейхисалам аға эчтеке айтпастан улаам сурап тақвастан тим қойот. экөө сапарын улашат аңғыша жолдон денесі сенек болып қатып қалған бір майыпты көрішет. андан иса алейхисалам егер мен аллахка дуа кылып сени бул оорудан айыктырсам жаратканга ыраазы болосуңбу деп сурайт ал киши да кубанып айыкчу болсо аллахка ыраазы болорун айтат рухуллах алейхиссалам аллахка дуба кыла баштады эле ошол замат кишинин илдети тарап денеси катыган сенек адам туйлаган кулундай сакайды иудей ошондо таң кала эзели мындай кереметти көргөн эмес элем дейт иса алейхисалам анда сени таң калтырган ушул кереметтер үчүн айтчы баягы жоголгон үчүнчү нан кайда деп кайра сурайт иудей кайрадан аллах менен касам ичип бир эле даана наны болгонун айтат иса алейхисалам да үндөбөй эч бейкапар адамдай ишенген түр кылып экөө андан ары жол улашат аңгыча чоң суунун жээгине келишсе аркы жээкке өтүүгө көпүрө да кеме да жок экенин көрүшөт иса алейхиссалам иудейге менин артымдан калбай ээрчигин дейт шериги иса айткандай кылып ээрчип Пайғамбардың бел курунан ақыры екі арқанды арканды сыңар арқы жеке аман есен өтіп алышат өті Жеке жеткеннен кейін иса алейхиссалам иудейден қайреле ваяғы баягы жоголгон нан сұрайды. экенин қайреле бір ғана наны болғанын айтып қасам ішеді. Екі андан ары кең тала менен жол улашат экөөнүн қарды аябай ашқандықтан иса алейхисалам бір бугуну чакырып анан анын етін кууруп курсактарын қампайтып эттен артқан сөөктөрдү чогултушат дагы андан кейін иса алейхисалам аллахтын қалосу менен тургун деп таяғы менен сөөктөрдү урду эле бугу дароо тұрып қайдан туруп пайда болсо ошол тарапты көздөй чуркап кетті. муну көріп иудей субханаллах деп таң кала сүйлөдү канчалаган кереметтерди көрдүң ошолор үчүн эле айтчы баяғы жоғалғаннан кімді келе деп иса алейхисалам дағы сұрады. иудей кайра эле кудайды оозанып қасам иче бир гана наны болгондугун айтып иса алейкисаламды таң калтырды кайра эле экөө ынак достордой болуп сапар улашты аңгыча жолдон жайытта уй менен музосуна чөп оттотуп аткан кишини учуратышты мобу музооңду бизге бер деди иса алейхиссалам музоону алып келип союшуп этин кызарта бышырып үчөө чогуу эт жеп тамактанышты сөөктөрүн музонун терисине чогултушту иса алейкиссалам таянып жүрчү таягы менен сөөктөрдү уруп аллахтын каалоосу менен тургун деди эле музоо тирилип мөөрөп ийди рахмат сага эми музооңду ала бер деп иса пайгамбар алейхисалам музоонун ээсине карады эле ал киши бул сыягы сыйкыр го деп коркконунан алактай кайдадыр качып жоголду мына азыр эле көргөн керемет үчүн айтчы сенин канча наның бар эле деп баштапкы суроосун кайталады иса алейхисалам иудей мұрын құдайлы бір ғана наны болғанын айтып көшөрдү сапарын анданары ұлап, улап бір кезде ғайсы бір қыштақа келісті. иудей ақырын эпчилдик менен иса алейхисаламдын таянған таяғын өзіні алып анан өзіні өзі маашырланган кемпай ішінен еме оорулууларды мен сақайтам, өлгендерді мен тірілтемін деп қымыңдап, пайғамбар алейхисаламды таштап башқа тарапты көздөй жөнөдү қолындағы таяқтың касиетине ішеніп, қыштақты түрөө кыдырып оорулуулар келгиле деп үн салып отырып ақыры падышаның хан сарайына чейин жете барды дағы падыша қатты ооруп атқаның құлағы чалды тезинен мені падышага алып барғыла мен аны айықтырам, деді олыққан иудей Бұға чейин көптөгөн атақты шпагерлер, табыптар падышаны қарап көрішкенін бирок пайда болбогонун айтышты жөкөрлөрү иудей алардың айтқанына құлақ салбай қолындағы таяғына ішеніп, мен әлі эле сақайтпастан, өлген кишилерди дағы тірілтем деп күпүлдөдү жөт. Өлім астында жатқан падыша аны сөзіне ішеніп, иудейді жанына шақыртып келдиртет Таяғының қасиетіне ишенген иудей таяқ менен падышаны урду ал дароо мүрт өліп қалды жансыз денени добулбастай кылып таягы менен улам улам ургулап аллахтын каалоосу менен тургун деп кыйкырып да көрдү бирок канча аракеттенгени менен жансыз денеге жаны кайра пайда болбой жата берди падышаны өлтүрүп салган немени жазасыз кое беришмек беле жөөттүн колдорун артка байлашып дарга асу үчүн алып жөнөшөт бул тууралуу кабардар болгон иса алейхисалам сапарлаш досун сактоо үчүн ашык адамдар иудейди асуу үчүн арканды моюнга илээрде иса алейхисалам аларга аярлай тұрушын өтүнүп эгер мен падышаны тирилтчү болсом шеригимди кое бересиңерби деп сурайт каалаган эл кое беребиз деп сөз беришет иса алейхисаламдын дубасынан соң падышага жан кирип тирилет өлүмдөн аман қалған иудей иса алейхисаламга ыраазы боло мен үчүн сендей кымбат адам жок деп кучактап Emi, ömürümdün ahırda çeyin seni menem birge olam dep ant içet. Ona şunda İsa Aleyhisselam, bu başeyin görgün gerim ettirdim bari üçün ay çeyimi. Eko viz jolukkan algaşkı gezde senin gançan anın barili dep surayt. Bir ok jöt murun kusunda ile bir nanı barlıgın gaitalayt. Isa Aleyhisselam makul dep kol şiltep eko jolun ulan tishat. Angı çaz ötpöy, бир кыштак четинде кароосуз ташталган чалдывардан, жапайы айбандар чукулап шимшип атып көрүнү ачыкка чыгарып салган кенчти көрүшөт үч даана чылк алтындан куюлган салмактуу куйма екен. Рухуллах алейхисалам ал алтын куйманы үчкө бөлүп бирөөсүн баягы те илгери бир нанды жеп салган иудей үчүн деп өзүнчө бөлдү Напсесі той болған иудей үш алтын құйманың барын өзім алсам деген каалоосу күчөдү қандай болгон болған шақтадағы ал болған еткен уят сыйыттын барын жыйыштырып ілгері әлігі нанды мен жегем деп мойын қалды. аны сынап көру мақсаты менен 3 алтын құйманың барын сен аласың деді да ары жаға кетип анан ақырындық менен иудей өз астындағы кеншті тіктеп, кандайча қуанып, жырға атканын қарап тұрды. андан соң иса алейхиссалам аға келіп мына ушул кенштің айынан тағдырына жоқ болу жазмышы жазылған адамдар бар екен. кенчке біз тийбей эле деп кеңеш айтты бирок анын сөздөрү иудейге жакпады уят сыйытты жыйыштырып коюп ээ болгону жаткан кенчти ал таштагысы келбеди шордуу неме эки анжы болуп ою экиге бөлүндү бір жағынан кенчти таштай албаса екінші жақтан иса алейхисаламды ұқпай коюу да кыйылтып атты рухуллах ал жерде өзі менен қошо, алып кеткені менен иудей сыртынан сыра алдырбай бирок жүрегі ошол калып калган алтындарды кыйбай атты аз өтпей ошол каруусуз чалдыбардын жанынан үч жолоочу өтүп баратып алтынды көрүшөт да үчкө бөлүшүп анан курсактары ачкандыктан кеңешип экөө калып үчүнчүсүн азык алып кел деп калаага жөнөтөлү келери менен аны өлтүрөлү да алтынын экөөбүз бөлүп алалы деп макулдашат а калаага жөнөгөн үчүнчүсү берки экөөнү кантип жок кылууну ойлоп калаадан алган тамакка аябай тоюп артып калган бөлүгүнө уу кошуп эчтеке болбогонсуп бүркүттөй кой коюп экөөнө келет экөө болсо кайтып келген екі. білді. берки дароо өлтүрүп андан соң ал алып келген тамақты көздөй ашқан мышыктардан бетер жулунуп курсактарын тойгузушуп ақырында уудан өлүп тынышат Үшөнін тең ажалы мына ушундайча болот иса алейхисалам шерги иудей менен сапарынан кайтып келатып баяғы чалдывардың жанына жетишти Өліп жатқан үчөөнү жана жанындағы алтындарды көргөзүп мынакей дүйнөнүн акыры мына ушундай болот деди İsa aleyhisselam andan giyin Allah'a dua gılıp üçü önü tiril dele, üçü tirilgen son birbirin görüp kılgan darına kençti kençte boydan öz yoluna düşüp getişti. Mana oşol okuyalardan giyin dağı iudeydin gözü altınlardan ötüp ense verdi. Bul kençte mağa verci dep ötündü aleyhisselam dan. aleyhisselam dan. Oşonda Isa aleyhisselam aga акыркы айтар сөзүн айтты. Al, ala бергин. бул дүйнөдө дагы акыретте дагы сенин тапкан тутканың мына ушул алтын деді. кемпай иудей алтын куймаларга колу тиер менен аны жер жута баштады да акыры дене бою толугу менен жерге жутулуп жок болду Ақыл калчай билген кишиге бұл окуя чоң сабак окуянын маанисин түшүндүрүп олтуруунун эч кереги жок акыл калчабаган адамга бул окуя таасир этпейт о аллах бизди ошондой ақылсыз аш көздөрдөн кыла көрбө Ақылын иштетпегендин денесинде көтөрүп жүргөн башы деле баш башы жок дене болбойт албетте бирок баш ичиндеги ақылы менен бааланат Ақылын иштеткен киши дүйнө жалтырақтары аға таандык эмес экенин билет жана өзүнө таандык эмес мүлккө көңүл да бурбайт колдон келишинче бирөөнүн акысына кирбөөгө аракет кылат хадисте айтылгандай дүнүйөнү жакшы көрүү жаманчылыкка баштаган эң башат дүйнө мүлктү сүйүүнүн ичинде акыры кимди болсо да жок кылып тына турган жыйынтык жатат дүйнөнү жакшы көрүү адамды кыйтырлыкка мыкырлыкка жана калпычылыкка тартып кетип уят сыйыт абирдүү болуу арам менен адалдын чегин билүү деген нерселерди жоготот аллахтын уруксатын дагы тыюуларын дагы унуттуруп кастык сезимди чырды жаратат мыкты эс тутуму менен адам көп илимдерди үйрөнүүнүн сересине чыкканы менен қалчап калчап ойлонбосо адашууга кабылып максатына жетпейт акылынын чеги жетпеген нерсеге башын тыкпай кудайдын эрки деп жашаган кишини аллах өзі туура жолго салып коет кичинекей эле дарактай бирок жасаған иш аракеттери көптөгө мөмө берген сыңар кишилер чоң бир бактай эле милдетти аткарышат уландысы бар урматтуу достор бул тасма бизге каржылай акча которуп жаткандардын колдоосу менен чыкты ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө ошол көрүлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп сооп жазыла берсин иншаллах